Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Саламатсыңар, кандайсыңар? Майрамыңар менен, саламатсыз, кандайсыз? Апа, саламатсыз? Эй, апа, мына телевизордо көрүп аткан жигит ушул. Көрөбү? Көрөт, көрөт. Жакшыбы? Дос жакшы. Тааныдыңызбы анда? Жакшы. Майрамыңыз менен мына роза гүлүндөй эле жыттанып эле буркурап эле туруңуз эми. Амин, айланайындар, жакшы болгула, өмүрлүү болгула. Келгениңерге рахмат. Бак жүзгө чыккыла. Кудай жамандык бербесин, жакшылык берсин. Бала кырагы менен аман эсен болгула. Амин, айланайын. Анда нос тийип коюңуз, келиңиз. Сагынаман. Мынакей. Жок, азыр канча алат пенсияны? 5500 сом эле алат. Анча мынча таарынычыңыз бар экен өкмөткө, эми аны чечилет. Мына кыздарыңыз айтып атпайбы, баары кагаз таппай калды деп. Убагында кагаз жоголуп кеткен. Мынакей, Жумгалдын кызы болуп, бияка келин болуп келдиңиз. Анан жеңе болдуңуз. Эми бүт айылга, районго эне болуп отурасыз. Ушул энелигиңиз кут болсун. Мынанча баланы күтүп, небере, чөбүрө, кеберени көрүп, өлүгүчтүү болуп, ушундай бир бакубат турмушта жашаңыз. Мына жерге кичинекей бир салып койгон, балдарга улам улам алдап конфет алып берип туруңуз ушуну бир күндө. Улам бир четинен берип. Анан булга жакшы сөздөрү жазып койдум. Аны балдар окуп берет, кагазына. Анан коюп койсоңуз болот. Бул эң улуу чөбүрөсү. Ассалам алейкум, Темир ата. Сиз дагы чоң апамдай 100гө чыгыңыз. Ой, молодец. Молодец, молодец. Мен чоң апамдын чөбүрөсү болом. Ой, азаматсың, азаматсың. Аким. Аким. Ой, сен аким боло турган деп ала экенсиң.